пандемияга байланыштуу бизден 227 миллион сом кыскартылып кесилип алынган. Бир эле аттарды алып барыш үчүн бир командага 27 миллион сом кетет деп. Бул көчмөндөр оюндары. Көчмөндөр оюндарын айтып жатат да. Бизде ушу дзюдо боюнча чоңдор арасында Азия чемпионаты өтөт деп бүгүнкүндө сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Жана ошондой эле күрөш боюнча дагы лицензионный турнир былтыр сөз болуп ушу Кытайга беребиз, анан казактарга беребиз болуп келип, анан пандемияга байланыштуу тынчып калган. Ошол бүгүнкү күндө көтөрүлүп жатат. Алдагы возможно бизге Кыргызстанга берилиши мүмкүн деген божомолдор бар. База керек бүгүнкү күндө, база сөзсүз түрдө салышыбыз керек. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, мыйзамдарга өзгөртүү киргизиш керек. Ооба. Өзгөртүү киргизип, айлыктары төмөн толугу менен сунушту даярдап, алып чыкканга даярбыз, Кудай буйрса. Акыбалы өтө начар. Зейинге. Зейинге. Ошол адамдар деле мүмкүнчүлүгү бар адамдар болчу да. Ошолор деле ушул кирип чыгып аткандан кийин, көз менен көрүп аткандан кийин ошол нерселерди жасап койсо болмок. Тилекке каршы андай программа жок. Таза иштеп берем. Анткени биринчи күндөн баштап ушундай ак ниет менен ниет коюп келгем ушул жумушка. Барбоңуздар, урматтуу замандаштар, эфирде жакындан баарлашуу программасы. Сиздер менен кызматта мен Адилет Темирланов. Негизи эле 2020 жыл жеке эле спорт эмес, жалпы адамзаттын бардык сферасына өзгөчө бир таасир тийгизди, бирок ошол эле кезде спорт жаатында да чоң өзгөрүүлөр болду. Андыктан ушул темада биз маек куруу иретинде өзгөчө конокту чакырып алганбыз программабызга. Бүгүнкү биздин конок саламатсыздарбы? Шабданбаев Канат Ишенович, мамлекеттик спорт агенттин директору. Убакыт бөлүп биз менен маек курганга келгениңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат, сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүздөр айтып кеткендей, 20-нчы жыл оор жылдардан болду. Жеке эле Кыргызстан үчүн эмес, бүткүл дүйнө жүзү боюнча оор жылдардан болду десек жаңылышпайбыз. Негизи ушу кандайшеш суроо боюнча токтоло турган болсок, 2020 жылы биз билебиз, мамлекет жалпы республикалык деңгээлде финансы жактан көп жоготулар учурады, бюджет тууралуу. Андыктан спорт биздин спортто да финансылоо боюнча дагы бюджет кыскарды. Маселелер болду. Эми ушу тууралуу сөз кылып жана келерки 2021 жылда спорт жаатына мамлекет тарабынан канчалык деңгээлде финансы бөлүнөт жана бюджети кандай каралууда? Жакшы суроо. Былтыр ошо 20-нчы жылы пандемияга байланыштуу бизден 227 миллион сом кыскартылып кесилип алынган. 20-нчы жылы иш чаралардан дагы баш аягы 3000ден ашык иш чара сыртка чыккан, бардык иш чаралар бардыгы биригип 3000ден ашык иш чара өткөн жок. Бул 20-нчы жылы өтпөй калган иш чаранын баары Кудай буйрса 21-нчы жылы өтөт. Ушу 21-нчы жылы айта кетчи чоң-чоң иш чаралар, мисалы олимпийский оюндар, олимпиадалык оюндар Токиодо өтө турган. Паралимпиадалык оюндар, Сурда олимпиадалык оюндар, ачык Азия оюндары бар, Всемирная универсиада бар, Первые игры стран СНГ деген бар, пляжный игралар бар, жана 400 дүйнөлүк көчмөндөр оюндары бар. Анан каражат боюнча айта кетсек, былтыр ошо бизден жалпы жолунан 227 миллион кесилген. Кесилгенден сырткары бизде 786 миллион бекитилип берилген болчу. Биз ушул каражатты толугу менен колдонуп бүттүк, быйыл жылды жыйынтыктадык. Кийинки жылга, 21-нчы жылга бизге кошумча дагы 16 миллион, ошондо 786га 16 миллион кошумча берип атышат. Ошондо 802 миллион. 802 миллиондун үстүнө ушу төртүнчү көчмөндөр оюндарына жана олимпиадага деп 105 миллион бекитип берип атышат. 105 миллион. 105 миллион. Ошондо жеке эле олимпиада даярдык боюнча. Олимпиадага даярдык, барган, ошо жол, бардык расходторуна ошо 105 миллион бөлүп берип атышат. Анан
Bizim oyumuzca şu karajat maselesi dağı tartışıp olup jetpey kalışı mümkün degen bojomoldorubuz bar. Анткени at oyundarına bir ele attarda alparış üçün bir komandaga 27 milyon som ketet деп. Бул көчмөндөр оюндары. Көчмөндөр оюндарын айтып жатат да. Эгер бир командага эле 27 миллион кете турган болсо, бул 105 миллиондун 50 миллиону көчмөндөргө деп бөлүнгөн. Ошондо эки командага ат алпарганга да жетпей калат да ал акчачы. Анан экинчиден доллар өсүп кетти. Доллардын курсунан дагы биз примерно болжол менен эсептегенде мурунку акчадан 27 миллион айырма чыгат экен да. Ошол себептерден биз ушу кийинки жылы 21-ci жылга дагы кошумча каражат сурап калышыбыз мүмкүн. Акча маселеси боюнча мүмкүн да ошондой эле. Жакшы. Демек, өткөн жыл 20 жылга салыштырмалуу бюджет көтөрүлдү десек болот. Өстү бирок ошол эле кезде дагы маселелер болушу мүмкүн. Сиздер ушул Олимпиада оюндары жана көчмөндөр оюну тууралуу дагы сөз кылдыңыздар. Азыр албетте эң бир чоң келе жаткан Кыргызстандын өзгөчө күткөн спорт иш-чаралардын бири бул албетте Олимпиада оюндары жана улуттук көчмөндөр оюндары. Эми ушул учурда спортчулардын каржылыгы жеке эле каржылыгы эмес, жалпы спортчулардын дагы даярдыгы боюнча да биз кеп кылсак, учурда даярдык кандай биздин спортчуларга ушул эл аралык спорт иш-чараларга? Учурдагы даярдык жакшы деп айта алам, анткени могу акыркы күндөрү өзүңүздөр угуп көргөндөй биздин балбандарыбыз, биздин спортчуларыбыз жакшы ийгиликтерге жетип келишти. Мисалы айта кетсек, акыркы жолу Сербияда өткөн турнирде Дүйнө кубогунда биздин 8 спортчубуз ийгиликке жетишип келди. Анын 3-ү алтын, 5-ү коло. Бул жерден эле көрсөтүп турат деп ойлойм биздин спортчулардын даярдыгы кандай экенин. Спортчулардын даярдыгы, окуу машыгуусу үзүлгөн жок, бардыгы убагында каржыланып атты. Бүгүнкү күндө дагы окуп машыгып жатышат. Жана дагы айта кетчү нерсе, ушу Сербиядан келгенден кийин спортчуларыбызга, машыктыруучуларга жана ошо спортчуларды коштоп алып барып жүргөн биздин врачтарга, биздин азыркы ИО президентибиз Талант Турдумаматовичтен жакшы көңүл бурулду. Өткөндө баарыбызды чакырып, ар бирине акчалай мындай сыйлык беришти. Кызыктыруу үчүн мындай акчалай сыйлык берип, мындай балдардын духунурун көтөрдү да. Баш аягы ошондо 845 000 сом сыйлык берилди. Жана тренерлерге, окутуучуларга отличный физический культура беришти. Жакшы көңүл бурулду да. Балдарга жакшы мотивация болду. Эми мындай мамиле спортчуларга ушундай жакшы көңүлдөр бурулуп турса, кудайым буйурса, Олимпиада дагы жакшы ийгиликтер жаралат деп ойлойм. Албетте, албетте, сөзүңүзгө кошулам. Негизи эле эгерде мамлекет биздин спортчуларды колдоп турса, тиреп турса, сөзсүз түрдө биздин спортчулар болгон күч аракетин жумшап, Кыргызстандын жээгин желбиреткенге аракеттенишет. Ошол эле кезде биз билебиз, мамлекеттик агенттик тарабынан жана машыктыруучу штабынын тарабынан ар бир чоң спорт иш-чаранын алдында, мындайча айтканда, минимум план коет, план минимум, мынча коло, мынча орточо, мынча алтын алабыз депчи. Анан мамлекеттик спорт агенттиги десек болот, ушул Олимпиада оюндарына, Токиодо өтчү Олимпиада оюндарында Кыргызстан канча олимпиадалык медалдарга ээ болушу мүмкүн? Негизи план бар, мен билем. План боюнча өзүңүздөр билгендей, мен бул жумушка келгениме 2 ай чоң убакыт болуп калды. Мурунтан коюлган план бар экен. 21 жолдом алабыз деген план бар экен. Бүгүнкү күндө 5 жолдомо алынды. 6-чысы боюнча азыр бүгүнкү күндө кичине суроту болуп жатат, чечилбей жатат да. Анан жана айтып өткөндөй 20-чы жылы көп иш чаралардын кыскарып калганына байланыштуу ушу жолдомолорубуз кичине азайып калышы мүмкүн деп болжолдоп атабыз. Эми ага
баягы эч кимдин күнөөсү жок деп ойлойм. Анан Паралимпиада боюнча да бизде спорттун 5 түрү бар. Ал жактан дагы 3 жолдом алабыз деген планыбыз бар да. Кудайым бирсе. Жакшы. Ал эми медалдар боюнча күтүүлөр позитивдүүбү же негативдүүбү десек кандай болот? Медалдарды күтүү боюнча позитивдүү, биз ар дайым позитивдүү болушубуз керек. Үмүтүбүз эч убакта үзүлбөйт. Бүгүнкү күндө Айсулу Тыныбекованын, Жоломан Шаршанбековтун бүгүнкү күндө жаратып жаткан ийгиликтери бизди үмүттөндүрбөй койбойт деп ойлойм. Ошол алдыңкы спортчуларыбыздан биздин үмүтүбүз чоң. Жана ошондой эле Паралимпиададан дагы бизде мүмкүнчүлүк бар. Аракет кылабыз биз мамлекет тарабынан окуу машыгууларын үзбөй баардыгын убагында каржылап жардамыбызды беребиз. Биздин спортчулар дагы бизди кыргыз элин уят кылбай намысты бекем сактап ушу олимпиадада жеңиш менен келет деген үмүтүбүз бар да. Жакшы. Биз жакшы билебиз, сиз өзүңүз дагы балбансыз, ардагерлер арасында дагы байгиле орунуңуз бар, боло байгенин ээсисиз. Өзүңүздүн жеке пикириңиз боюнча ушул дүйнө кубогуна бир жыйынтык чыгарып жана биздин балбандарыбыздын олимпиада оюндарына мындай даярдыгы кандай? Эгерде мындай өзүңүздүн жеке көз карашыңызды токтолсок балбан катары. Жакшы. Дүйнөлүк кубокко, дүйнөлүк чемпионаттарга жөн адамдар даярдыгы жок, же болбосо мындай тааныбаган эле адамдар келбейт. Аяка дагы аябагандай чоң даярдык менен келет, чоң үмүт менен келет. Ошондой кыйын, ошондой күчтүү адамдардын арасынан ушундай ийгиликти жаратып аткандан кийин биздин спортчулардын даярдыгы жакшы деп эле ишенем. Жакшы. Дүйнө кубугундагы бир жакшы жыйынтык чыгарды десек болот. Андан улам биз ушу келерки жылда өтүүчү иш-чараларды да кеп кылдык. Бирок бизде жазында дагы дзюдо боюнча да Азия чемпионаты дагы өтөт дегенде бир жакшы маалыматтар болуп атат. Андан сырткары дагы инсайт катарында айта турган болсок, Кыргызстанда дагы бир чоң спорт иш-чара, күрөшкө байланыштуу спорт иш-чара да өтүп калышы мүмкүн деген дагы маалыматтар бар да. Ошо тууралуу кеп кылсак. Туура суроо ошо, бизде ушу дзюдо боюнча чоңдор арасында Азия чемпионаты өтөт деп бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Кудайым буюрса дзюдо боюнча Азия чемпионаты өтө турган болсо, бул дагы бизде Кыргызстанда, Кыргызстандын тарыхында биринчилерден боло турган бул чоң жаңылык, чоң мүмкүнчүлүк десек болот. Жана ошондой эле күрөш боюнча дагы лицензионный турнир былтыр сөз болуп ушу Кытайга беребиз, анан казактарга беребиз болуп келип, анан пандемияга байланыштуу тынчып калган. Ошол бүгүнкү күндө көтөрүлүп жатат. Ал дагы возможно бизге Кыргызстанга берилиши мүмкүн деген божомолдор бар. Эгер ал дагы бизге келе турган болсо, ошондо бизде 21-чи жылы Азия лицензионный азиялык чемпионат экөө дзюдодон жана күрөштөн өткөн атат да. Кудай буюрса үмүт кылабыз, буюрса өтүп калат деген ниетибиз бар. Азыр учурда мамлекеттик агенттиги дагы мамлекет дагы ушу жалпы ушу эл аралык федерациялар менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп жатат учурдачы ушу лицензиялык турнир боюнча. Эгерде Кыргызстанда өтө турган болсо, мамлекетибиз даярбы өткөзгөнгө? Каржылык жактан, уюштуруу жагынан даярдык боюнча эгерде айта турган болсок, үлгүрөбүзбү, жетишебизби уюштурганга? Биз 2018 жылы күрөш боюнча Азия чемпионатын өткөргөнбүз. Сөзсүз ушу Кабоолу Кожомкул спорт ордосунда жакшы деңгээлде өткөргөнбүз. Эсибизде. Ак жол Махмудовдун жеңиши айрыкча. Ак жол бизди аябай сүйүндүргөн. Команданы дагы жакшы орун алганбыз. Биз мындай айтканда опытыбыз бар. Ооба. Чемпионат Азия өткөрө алабыз. Ал жерге башка чыгымдарга салыштырмалуу, башка бүгүнкү күндө көйгөй проблемаларга салыштырмалуу чыгым көп эмес. Болжол менен бир оюнга 10 миллиондун тегерегинде каражат кетет. Сом. Муну үчүн бизге ушу балдарга жолдомо алыш үчүн, ушу тарыхта бир жакшы нерселер болуш үчүн
biz bunu mamlekет менен аракет кылсак өткөрө турган эле нерсе. Жакшы. Демек, Кудайым буйрса, эгерде Кыргызстанда ошо лицензиялык турнир өтүп калса, биздин спортчуларга да бир дагы бир дем күч болот эле, анткени өз жеринде лицензия үчүн күрөшүү бул чоң жеңиш го дейм, анткени өз көрмөндөрдүн алдында биздин спортчуларыбыз албетте эки эсе дагы бир күч аракетте орун алып болуш керек. Чет мамлекетке чыкканда салыштырмалуу. Жакшы. Анда сырткары биз акырындап ошо эл аралык турнирлерди жыйынтыктап ошо жалпы Кыргызстандагы иш чара тууралуу сөз кылсак, ошо спорт объекттер тууралуу сөз кылсак. Кыргызстанда биз билебиз, спорт объекттер акыркы жылдары маселе чечилип келе жатат. Региондордо акырындап салынып келе жатат спорт комплекстер. Мисалы, жакында эле Ошто спорт комплекс ачылды. Иран мамлекети менен биргеликте салынган. Ошол эле кезде бизде көп жылдан бери ошо фоктор бар Кыргызстан боюнча. Анан ошол эле кезде мындан 2-3 жыл мурун Ысык Көлдө бир пансионаттын негизинде Чоктал айылында эгерде тагыраак айтканда олимпиадалык шаарча салынат спортчулар үчүн. Бардык спорт түрлөрүнө ыңгайлаштырган атайын спорт аянтчалар, бассейндер бардыгы болот. Дал ушул салынып бүткөндөн кийин бардык биздин спортчуларыбыз ошол жакта сбор өткөчү. Даярдоо машыгуу процесси ошол жакта өтүп турат деген да сөз болгондо, бирок ошондон бери жаңылыктар бул элек. Ушул жаатта кандай иш алып барылып атат учурда? Туура суроо. Чокталда бизде Солнышко деген пансионат бар. Ал бүгүнкү күндө Национальный олимпийский комитеттин карамагында. Биз менен келишим түзүлүп, ушундай талаптар менен берилген да. 5 жылдын ичинде ошол жерде спортчуларга ылайыктуу шаарча салынмак. Бүгүнкү күндө 2 жыл өттү. Биз өткөндө өзүбүздүн кесиптештерибизди жиберип, кошумча фонд көзөмөлдөн балдарды кошуп, комиссия жибергенбиз. Бүгүнкү күндө кандай иштер аткарылды? Келишим боюнча 2 жылда аткара турган иштер аткарылдыбы, аткарылган жокпу? Комиссия түзүп, балдар барып көрүп келишти. Сүрөткө тартып, бүт актыларды түзүп, бүгүнкү күндө катты Национальный олимпийский комитетке жөнөткөнбүз. Каттын жообун күтүп атабыз. Бүгүнкү күндө чындыгында Кыргызстандын спорту база жагынан чындыгында аксап келебиз. Биздин жана айтып аткан өзүнүн приоритеттүү биттердин ушул эле дүйнөнү дүңгүрөтүп аткан күрөштүн жана башка спорттордун шарттары жок. Ижарада жүрөбүз. Ар кайсы жерде ижарага зал алабыз. Пансионаттарга барып окуу машыгууларды өткөрөбүз. Менин оюмча ушул акча каражаттары, ижарага төлөнгөн каражаттар жылдап эле төлөнүп кетип баратат. Бул дагы биздин мындай бир кемчиликтерибиз деп ойлойм. Ошол себептен менин дагы жаңы келгендеги бир өзүмдүн алдыга койгон максат пландарымдын бири ушул базаларды оңдоо, базаларды салуу жана государственное частное партнерство дейбизби, же спонсорлор аркылуу, же мамлекет аркылуу ушуга басымдуулук кылып, ушул жагына көп аракет кылалы деген ниетибиз бар да. База керек бүгүнкү күндө, база сөзсүз түрдө салышыбыз керек. Эгерде олимпиадалык шаарча салына турган болсо, ишке бериле турган болсо, бул жеке эле биздин спортчуларга ушул машыгуу база катары эле колдонбостон, эле башка мамлекеттин спортчулары да келсе дагы биздин алар менен чогуу иштешип, чогуу машыгуу процессин өткөзүп, тажрыйба да болмок да. Мунун көп жактан жакшылыктары бар. Ошол эле кезде айрым ушул мындайча айтканда каржылоо маселесин дагы ушул башка мамлекеттен келген спортчулар деле жаап коймок, анткени ошол жакта жашашат дегенде трансфер маселеси. Негизи эле илгертен беле союз убагынан бери эле Ысык Көл негизи өзүнүн климаты ушул машыгуу процессине өтө ылайыкталган. Туура айтасыз, Ысык Көл машыгуу процессине өтө ылайыктуу. Союз учурунда эле ушу Ысык Көлгө көп келип окуу машыгуулар өтүп жүргөн. Биз Ысык Көлгө сөзсүз түрдө окуу машыгуу базасын салышыбыз керек. Олимпийский комитет салган күндө дагы мамлекет тарабынан да бир аракет кылып дагы база салышыбыз керек да. База, бизге салынган база бул өзүн актайт. Актамак түгүл дагы
каражат алып келет дегендей. Биздикилер башка жакка барып окуу машыгы өткөргөндө аябай чоң чыгымдарга туушар болобуз да. А эгер бизге келип машыкканда, бизге келип машыккандар акча төлөп машыкшат. Жана сиз айтып кеткендей опыт менен алмашып каржы жагынан дагы экономия болот да. Ошон үчүн биз сөзсүз түрдө базага аракет кылышыбыз керек. Жакшы. Биз билебиз, ошол эле спорт объектинен сырткары оба, көл бул албетте приоритеттүү башкы багыт десек болот. Олимпиадалык база. Бирок ошол кезде региондордо да унутпашыбыз керек. Региондордо акыркы жылдары ошол фактор салынып дагы бир аз маселелер чечилип калды. Бирок ошол кезде ар бир областта, ар бир райондо негизи бизде жакшы бир заман спорт комплекстери жетишпейт. Ушул учурда мамлекеттик спорт агенттиги тарабынан жана мамлекет тарабынан ошо ар бир регионго спорт комплекс куруу боюнча бир программа иштелдиби? Ошо жаатта иш кандай болуп жатат негизи? Бүтсө болобу региондордо спорт комплекстерди? Туура суроо. Региондор аябай эле артта калып калды. Мисалы үчүн биз өз мисал кылып айтсак, биз кенедеги кезде ушул мектепте окуп жүргөн кезде ушу биз баскетбол, волейбол, футбол деген оюндарды аябай көп ойночу элек да. Азыр элементарно ушул оюндарды дагы мектептерде көп көрбөйбүз да. Ооба. Региондор действительно артта калды. Спорт залдар салынып атат. Спорт залдар бар, бирок ошол жерде иштей турган тренерлер, квалификационный тренерлер жок. Менин оюмча ушул тренерлер барып айылга иштейин десе алардын айлыктары аз. Мисалы үчүн ушул борборго келип бир жерде тренер болуп 25-30 миң тапканга мүмкүнчүлүк бар да. Айылга барса айылда баягы эле 5 000 сом, 7 000 сом айлык, ушул 6-7 000 сом айлык менен үй бүлөсүн бага албайт. Эч нерсеге жетпейтин. Ошол себептен региондордо квалификационный мындай тренерлер жок деп ойлойм да. Ошо бүгүнкү күндө биз программабызга киргизип ойлонуштуруп атабыз, ошо массовый спортту дагы региондордо кандай көтөрөбүз, единоборстволорду бүт бүгүнкү күндө анализдеп атабыз. Кудай буюрса адамдан амал качып кутулбайт, бир айласын табабыз деген оюбуз бар да. Ошол эле теманы улай биз спорт объекттерди жыйынтыктай берели, бирок ошол эле кезде спорт объекттерден сырткары спорт клубтар маселеси дагы бар да. Анткени дүйнөлүк практиканы карай турган болсок, бир клуб мисалы дзюдо клубу же болбосо күрөш же болбосо бокс клуб жакшы албетте ачылып туруп бизде бар, региондордо бар байма бай, бирок ошол эле кезде комплекстүү бир спорт клуб болсо, спорт клубтун ичинде футбол командасы, дзюдосу дагы бар, боксу дагы бар, күрөшү да бар, бизде андайлар саналуу элесет да республикалык деңгээлде. Атын айта турган болсок ошол эле Дордой спорт клубу бар, РМ спорт клубу. Сиздин жеке оюңуз боюнча ушул спорт клубтарды региондордо же жалпы республикалык деңгээлде өнүктүрүү боюнча бир программа керекпи? Сиздин пикириңиз кандай? Ушуну өнүктүрсөк жакшыпы? Анткени командалык спорттор дагы бар, единоборствода баардыгы бир болот эле да, комплекстүү түрдө баардык направление өнүгөт эле багыт спорт жаатында. Туура, бүгүнкү күндө бизде ушул спорт зал салып бергенге же болбосо ушул эле алыскы региондордун бир айылдарына ушул эле мен айтып аткан 25-30 000 айлыкты төлөп берип кое турган адамдар дагы бар да. Жеке ишкерлер. Жеке ишкерлер бар. Бирок мыйзамдар жол бербейт. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, мыйзамдарга өзгөртүү киргизиш керек. Өзгөртүү киргизип, бүгүн биз кандай шартта жашап атсак, ушул шартка ылайыкташтуу мыйзамдарды карап чыгышыбыз керек да. Биз анализдеп чыктык, бул спорт агенттиги бүгүнкү күнгө чейин мурунку союздан кийинки эле система менен иштеп келатат да. Эски модель. Эски эле модель да. Ошо мисалы үчүн союз убагында дүшчө мектептерден. Ооба. Кыргызстан боюнча 1750 мектеп бар болчу экен. Ал учурда СССР каржылап турган да, акча көп болгон, каалагандай сумманы которуп берген, акча жетиштүү болгон да. Бүгүнкү күндө бизде Кыргызстан боюнча 71 эле дүшчө школа бар экен да. Ал эмненин негизинде кыскарган? Ал ошо баягы эле каржынын негизинде система ошол эле боюнча калган. СССР убагындай каржыланбайт, жогору жактан каржы улам азайган сайын мектептер кыскарып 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 келип бүгүнкү күндө 71 мектеп.
aylıkları tümün. Biz bu mektep menen, bu karjı menen, anan bu sistema menen bugünkü sportu östürüş kıyın da. Oşon üçün biz, men jeke oyum, мыйзамдарга өзгөртүү киргизиш керек. Жана жалпы структураны дагы, системаны дагы реформалаш керек го деген менде жеке пикир бар. Анткени биз билесиз айткандай система эскирди. Анткени заман талабына жооп бербейт. Мисалы ошол эле дүйнөлүк практиканы алып турган болсок, негизи бир эме деп коет эмеспи, тепкичтер болуш керек. Жаш балдардан өспүрүмдөргө жана улууларга өткөндө. Жалпы республика деңгээлде. Ошол кезде мыйзам, ооба биз билебиз, азыр мыйзам жол бербейт, бирок ушу учурда каралып атабы. Негизи биз билебиз, көптөгөн ишкерлер өзүнүн региондордо, айылдарда колдонууга даяр. Элдер дагы ашар методу болобу, колдоп бир кандайдыр бир каржылык маселесинде жапканга, эгерде мамлекет жана жеке ишкерлер кызматташуу системасында бизде көптөгөн мындайча стратегиялык долбоорлорду ишке киришип жатпайбы? Ошондой сыяктуу бир мыйзам долбоору иштелип чыкса, ошондой иш алып барса жакшы болот беле деген ой бар да, сиз ушундай нерсеге кандай карайсыз? Биз ушу өзүбүздүн чөйрөгө, спорт тармагына жакын каралыкта биз мыйзам долбоорун иштеп чыгабыз. Бул өзүбүздүн агенттиктеги кесиптештер менен колубуздан келе турган иш да. Биз ушу бүгүнкү күндө спортту кантип көтөрөбүз, кантип өстүрөбүз, бизге кандай мыйзамда өзгөртүүлөр керек, бизге кандай шарттар керек, кандай шарттарда спорт өсөт. Ушул мыйзам долбоорун Кудайым буюрса жакын каралыкта жазып даярдап сунушубузду алып чыгабыз да. Буюрса ушу жакын каралыкта биздин башчыбыз дагы жакшы башчы келет, кыргыздын келечегин ойлойт. Ошо оңолобуз деген үмүтүбүз чоң. Буюрса биз баягы ар бир адам, ар бир кесипке өзүнүн кесибин жакшы билет эмеспи? Ошол сыяктуу биз өзүбүз жактагы кемчиликтерди, өзүбүз жакты кантип өстүрүштү биз жакшы билебиз да. Өзүбүз толугу менен сунушту даярдап алып чыкканга даярбыз, Кудайым буюрса. Жакшы. Ошол эле мыйзам долбоорлорду ошол теманы улай турган болсок, биз билебиз башка мамлекеттерде, мисалы эгерде ишкана, кандайдыр бир спорттук клубду же болбосо кайсы бир спортчуларды каржылай турган болсо, льготалар берилет мамлекет тарабынан. Ошол эле салык льготалар. Бизде андай мыйзам жок. Ооба, бир чети льгота берилсе жакшы, бирок ошол эле кезде мамлекетке да бир салык азайышы мүмкүн. Бирок бул керектүү нерсе. Эгерде жеке ишкерлерге, менин жеке пикирим боюнча, эгерде ишкерлерге льготалар бере турган болсо, салык жактан, алар көбүрөөк приоритеттүү спортту каржылаганга көбүрөөк приоритет коймок. Ушул мыйзам долбоорду көптөн бери негизи талкууланып келет, бирок ишке ашпайт. Ушуну ашырса болобу? Кандай дейсиз? Өткөндө ушу өкмөттөн жакшы кабар угуп калдым. Налоговый кодекс кайра башынан толугу менен өзгөртүлүп жаңы жазылат деп атышат да. Жаңы каралып чыгат. Жаңы каралып чыгат дейт. Эгер жаңы каралып чыкса, менин оюмча уже өкмөт бул ишти баштады деп ойлойм да. Уже түшүндү. Сөзсүз түрдө биз азыркы шартка ылайыктап туруп мыйзамдарыбызды оңдошубуз керек. Мамлекет тараптан эгер жеке ишкерге, спонсорго жеңилдик бериле турган болсо, толугу менен эле баарын спортко төлөө, спортту бак деп эмес, какой то өзүлөрүнүн эсептери бар да. Эсептери бар, спортко канча эсе жардам берсең, налогуң мынча эсе азаят дегендей ушундай жолдорун карап чыкса туура эле болот. Анткени ушу биздин спортко жакшы түрткү болмок да финансылык жакта. Анткени биз билебиз, башка мамлекеттерде чоң компания, корпорацияларда эки жол бар. Эгерде сен мисалы мындай болжом менен айткыл 30% салык төлөйсүң, же болбосо спортту каржылайсың жана 15% салык. Бул жакшы тандоо деп эсептейм да. Жакшы. Эми биз ушул көптөгөн долбоорлорду, ишке ашуу долбоорлорду жана пландарды сөз кылдык. Сиздин биз билебиз, ар бир директор, ар бир жетекчи өзүнүн бир максаты бар, жеке максаты бар. Мен ушу иштеген мөөнөттө мен баланча түкүнчөнү кылам деген. Эгерде сыр болбосо, сиздин ушу мамлекеттик спорт агенттин жетекчи катары өзүңүз ушу иштеп жаткан мөөнөттүн ичинде кайсы иштерди бүтүрөйүн деген, кайсы иштер сиз үчүн приоритет, ушуну айта кетесиздерби? Биринчи базага аракет кылам. Олимпиадалык база. Олимпиадалык базага
sport zallarga hareket kılam, jeke işkerler menen, sponsorlor menen. Burun buga çeyin dele şu memleketin ekemede iştep jürgöndö. Көп чекешкерлер менен иш алып баргабыз. Ал жактан тажрыйба бар. Мисал айта кетсек, элит хаусту укканыңызда барлык кол. Ошол сыяктуу иштер менен болобу биз жолун табабыз, аракет кылып. Мына өзүбүздө Консагенстонун астында мүмкүндө бокс залы бар. Бул здание өзү 38-жылы салынган. Ооба. 82 жыл болду. Бирок мүмкүндө ичин карап көрсөңүздөр, акыбалы өтө начар. Зейингей. Bu жерде бизге чейин дагы көп-көп жетекчилер иштеп кеткен. Ошолордун арасында боксёрлор да иштеген. Мага чындык сөз ачуу тиет деп койом. Ошо эгер катуу тийсе кечирим сурайын, бирок ошол адамдар деле мүмкүнчүлүгү бар адамдар болчу да. Ошолор деле ушул кирип чыгып аткандан, көз менен көрүп аткандан ошол нерселер жасап койсо болмок. Жаңыртып койсо болмок. Деген ойдомун да. Ошол себептен биринчи эле ушул жерден баштайбыз. Бирсе бүгүнкү күндө бул мэриянын балансында экен. Кат жазып биз сурап атабыз, биздин балансыбызга бергиле, биз оңдоп түздөп берели, спонсор тарабынан депчи. Бул биринчи. Экинчиден тренерлерге, судьяларга квалификациясын көтөрүү. Анткени элементарно биздин мамлекеттин ичинде болуп жаткан иш-чараларда деле талаш тартыштар көп да. Анан судья деген бул калыс да. Калыс кароолор көп болбой жатат да. Муну моюнга алыш керек. Ошон үчүн булардын да билим деңгээлин негизи опыт алмашуу ушул тренер менен судьяларды күчтөгөнгө аракет кылабыз да. Квалификацияларын жогорулатканга. Квалификацияларын жогорулатканга. Анан дагы демек, эгерде мындай кыскача жыйынтыктай турган болсок, сиздин башкы приоритеттер ушу жетекчи катары иштөөнүн учурунда албетте бул олимпиадалык база, спорт объекттер, маштыруучулардын квалификациясын жогорулатуу, жана ошол эле маркетинг, жеке ишкерлер менен жакшы бир партнер спонсорлор менен иштешкенге, демөөчүлөр менен. Ошол эле кезде дагы бир суроом бар эле. Биз билебиз, Кыргызстанда көптөгөн жеке спорт клубтар көп. Андайлар аз эмес. Ошол эле бирок акыркы жылдарда ар кайсы финансалык кризистен улам жана ар кайсы критерийлерден улам көп спорт клубтар кыйынчылыктарга учурап, жана кээ бирлер жабылып калгандар да болот. Мисалы ошол эле акыркы 3 жылдан бери, 2 жылдан бери Абдыш Ата спорт клубу, футболдук клубу финансалык кризисте, ошол эле РМ быйылкы сезондо суперлига чыкпай калды. Жана башка андай клубтар толтура. Ушул клубтар кризис учурунда кабылган клубтарга бир кандайдыр бир программа иштеп чыгып, мамлекеттик госагенттик албетте бул каржы маселеси ал кайрадан такалат. Бирок ошол эле кезде аларга ушундай учураса реабилитация кылган процесске бир алып баруу бир иш чара караса жакшы болот беле деген ой бар да. Сиз ушундай көрүнүшкө кандай карайсыздар? Эгерде бир мамлекеттик республикалык программа болсо, ошол программа ылайык, эгерде кандайдыр бир жеке спорт клуб кыйынчылыктарга учурап жатса, ошолорду колдоо иретинде кандайдыр бир убакытка чейин программа болсо жакшы болот беле, кандай карайсыз? Туура, жакшы болмок. Бирок бүгүнкү күндө тилекке каршы андай программа жок. Мамлекетти дагы бүгүнкү күндө туура түшүнүү менен мамиле кылышыбыз керек. Эгер андай шарт болсо мамлекетте, бүгүнкү күндө биздеги базалар өзүбүзгө тиешелүү мамлекеттин балансында турган базаларыбыз мындай состояниеде болбойт эле да. Ооба. Анткени башкы аренабыз Дөлөнөй Мырзаков 1939-40 жылы салынган. Бүгүнкү күнгө чейин бир 3 жолу оңдоп түздөө иштери өтүптүр. Толук эмес ал дагы. Кыргызстан боюнча жалгыз бүгүнкү күндө мамлекеттик арена. Бүгүнкү күндө акыбалы оор десем жаңылышпайм. Жана ошондой эле Козонкул спорт ордосу 74 жылы салынган. 46 жыл болду. Ошо 74 жылы салынганда эле бул 65% бүткөрүлүп анан ишке берилген экен да. Бул 35% бүтпөй калган. Ошо себептен кемчиликтери аябай көп. Бүгүнкү күндө подвалдарын кирип карасаңыздар, ошол жерде суулар кирип баягы основание
кетип, кот астындагы бетондор жарылып, арматуралар чыга баштаганда. Бул да коопсуздукка коркунуч алып келет. Анткени ошол Кожомпул спорт ордосунан башка Кыргызстанда мындай чоң объект жок. Ооба. 2,5 миң киши отурат. Жанагы адамдар отурган жагынын астындагы основание бүгүнкүндө нарушение уже арматуралар чыга баштады да. Ошондой көйгөйлөр абдан көп мамлекетте, базалар аябай эски да. Намыстанасың коңшу өлкөлөргө барганда, мисалы Өзбекстанга, Казакстанга барганда ал жактын ошо биздикиндей болгон спорт объектилерин көрүп, футбол аянтчаларын көрүп зээнин кейит да. Биздики максат ушу жаңы жетекчилер, жаңы келип аткан бийликке келип аткан адамдар ушу колубуздан келишинче ушу элдин акыркы үмүтү сыяктуу учур болуп турат да. Колубуздан келишинче иштеп беришибиз керек деп ойлойм. Бул биздин милдетибиз. Баарыбыз бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып аракет кылып ниетибиз түз болсо, Кудай буйруса жакшы иштер жасайбыз. Жакшы. Жана буга чейин биз сиздер менен пикир алмашканда ушул спорт клубтарды бир жөнгө салуу же болбосо бир контрол кылуу иретинде бир иш алып барса кандай болот дегенде бир сөз ой пикир алмаштык элек. Ошол тууралуу да сөз кылсак, жаңылбасам учурда ушул спорт клубтарды жана ар кайсы аралаш мушташ клубтарындай дейбизби, бокс залдарбы дейбизби, ошолорду лицензия иретинде лицензия алып ушул мамлекетке спорт агенттигине тийиштүү кылуу процесси жүрүп жатабы деген дагы суроо бар да. Мүмкүндө мурунку жетекчилер тарабынан мыйзам долбоору иштеп чыгыптыр. Ушул жаңы ачыла турган федерация болобу, ассоциация болобу, жаңы спорт клубтары болобу биздин уруксатты алгандан кийин гана, биздин талаптарга, эрежелерге жооп бергенден кийин гана минюстан катталсын депчи. Бүгүнкү күндө каралып атат бул. Бул туура мыйзам долбоору. Ооба. Эгер ушул мыйзам долбоорун бекитип алсак, иретке келет деген оюбуз бар. Дагы толуктоочу мыйзам долбоорлор керек да. Негизи көзөмөлгө толугу менен алмайынча баардык спортчуларга, ошо спорт клубтарга, федерацияларга бир орган жооп бермейинче бул бардак боло берет деп ойлойм да. Ооба, башаламандык боло берет. Боло берет. Жана ошол эле эгерде ар бир уруксат алып жана системалуу түрдө структура тууралуу мамлекеттик спорт агенттиги жооп бере турган болсо кандайдыр бир иерархия болот эле да, түз өйдөдөн ылдыйдан өйдө дегендей. Биз билебиз мамлекеттик аппаратта негизи эле жалпы мамлекет жашоосунда бюрократия бул чоң маселе да. Спорт агенттигинде дагы ошону бир жөнгө салат эле. Жакшы. Темабызды улай Канат Кеңешевич, биз ушул финансылык жактан спорт объектинен көп сөз кылдык. Биз билебиз, сиз дагы өзүңүз спортчу катарда сиздер да билесиз, фармакология, витаминизация деген нерселер спортчуларга аябай жакшы таасир этет. Бул керектүү нерсе. Бул жаатта бизде учурда кандай иш жүрүп жатат? Спортчуларыбыздын ушул фармакология жагынан спорт медицина жана ошол эле кезде витаминизация. Жакшы, бүгүнкү күндө колубуздан келишинче ушу медикамент менен обеспечивать этип атабыз. Бүгүнкү күндө бизде Алишева Бактыгүл Насыровна деген врачыбыз бар. Массажисттер бар. Ошол врачтар сопровождение кылып балдарды витаминизация менен медицина менен сопровождать этип келишет да. Бирок алар дагы окуп өзлөрүнүн квалификациясын көтөрүп жатышат. Мен дагы ойлойм, бирок ушу жаш дагы специалисттер бизге керек. Врачтарды дагы ушу чет жактардан окутуп алып келишибиз керек. Спортчуларга туура дары дармек колдонгонго жаңы дагы специалисттер керек деп ойлойм да. Бул жөнүндө да иш алып барабыз, Кудай буйруса.
okullarga жиберебиз, жаш специалисттерди издейбиз. Анан жана айтып кеткен антидопинг дирекция ачылган бүгүн. Ооба, жакшы жаңылыктардын бири. Алдагы бүгүн күндө иштеп баштады. Өткөндө эле Казакстанга опыт алмашуу боюнча окууга барып келишти. Бүгүн күндө алар дагы өздөрү кыдырып федерацияларга түшүндүрүү иштери менен алек болуп жатышат. Буюрса жакшы медицина боюнча, антидопинг боюнча бүгүн күндө иштер жүрүп жатат. Актуалдуу өтө бул дүйнөлүк актуалдуу маселе деп болот. Анткени ошол эле Орусиянын жанагы биз билебиз 2 жылга четтетилбеди бардык спорт иш-чаралардан, мисалы ВАДА тарабынанчы. Биз дагы ошо алдын алуу ретинде, анткени бизде ошол эле Изат Артыков менен болгон маселени биз жакшы билебиз, жалпы мамлекетке белгилүү. Жана ошол эле спорт медицинаны улай турган болсок, теманы буга чейин мен билишим боюнча биздин мамлекеттик медициналык академияда спорт дарыгер деген специализация жок, адистик жок болчу. Ошондой бир адистик ачып, жалпы ошолор студенттер башынан баштап спорт медицинага багыт жаса, бир ушундай бир адистерди даярдоо боюнча бир медицина академиясы, медакадемия менен биргеликте бир долбоор иштеп чыкса жакшы болот эле да. Анан ошол жаатын боюнча оюңузду жакшы болот эле. Ошо медакадемияга өзүбүз квота берип, оюбуз бар эле, ушу квота берип сунушубузду даярдап ушу медакадемияга берели дегенчи. Ушу именно спорт жаатында бизге специалисттер керек, ушуларды окутуп бизге даярдап бергиле деген. Бул жакынкы арада сунушубузду киргизебиз, сүйлөшүүлөр болот Кудай бирсе. Жана бир мындайча айтканда ой жүгүртүү иретинде, кайрадан эркин ой жүгүртүү иретинде суроо бергим келип жатат. Акыркы пандемия учурунда республикабыз боюнча жалпы 7 облусубузда 7 дубан деген көптөгөн больницалар ачылды, ишканалар. Ошолордун бирөөсүн же Бишкекте бирөөсүн бир кайрадан ушул спортчуларыбызга бир жеке бөлүп берсе болобу? Бардык спортчуларыбыз ушул жактан дарылангандай, анткени биз билебиз, бизде спортчулар жаракат алганда дагы реабилитация процесси да керек, өтө маанилүү. Бүгүнкү күндө токтогула манасы да мурун строительный поликлиникада койчу, ошол жакта биздин врачтарыбыз отурат. Ошо мен айтып өткөн Бактыгүл Насыровна ошол жерде кабинети бар бүгүнкү күндө. Бирок жетишсиз. Сөзсүз түрдө өзүнчө өзүбүздүн больница болсо жакшы болмок. Пандемия учурунда салынган больницаларды мен билбейт экенмин. Бүт эле ушу бар жанагындай кафе, ресторандарды, спорт залдарды пайдаланышты көбүнчө элечи, ушуларды жайлы менен пайдаланышты. Чындыгында өзүнчө больница спортсмендерге сөзсүз түрдө керек. Жакшы. Мунун бардыгы биз эркин ой жүгүртүү иретинде кеп кылдык. Эми 21-чи конкреттүү жылга токтолуп, 21-жылы буюрса кандай иш чараларды жеке ушул өзгөрүүлөрдү күтсөк болот? Жана кандай үмүттөрүбүз бар спорт жаатында бизде? 21-чи жылы Кудай буюрса дагы айта кетем деп унут коюп турмун. Биздин кадрлар боюнча дагы. Кечээ күнү чоң жыйын өтүптүр Козоңку спорт ордосунда. Ал жакта дагы ушу биздин кадрлар боюнча маселелер болуптур. Ушундай коррупцияга байланыштуу кишилер бар. Ал шамал болбосо чөптүн башы сөзсүз түрдө бар нерсе го. Ушундай кадрлар менен биз күрөшөбүз. Сөзсүз түрдө бул жерден туура эмес иш кылып, же болбосо ишке көңүлү жок, же ишти бир жылдырайын деген ниети жок адамдардын баарын алмаштырабыз. Бирден бир кыла турган иш. Жаңы специалисттерди, күчтүү специалисттерди, чын ниети түз Кыргызстан келечеги деген специалисттерге орундарын алмаштырабыз. Бул дагы турган иш да, Кудай буюрса 21-чи жылы. Анан жана башта айтып өткөн базаларды оңдойбуз, мыйзам долбоорлорун киргизебиз, Кудай буюрса өзгөртүү киргизебиз. Мен ишендүү түрдө айта алам да. Жакшы. Жана ошол эле кезде биз буга чейин Дүйнө Кубогун, Азия чемпионаттары тууралуу сөз кылдык. Ички спорт иш чаралары тууралуу сөз кыла турган болсок. Эми ооба, 20-чы жыл түшүнүктүү, пандемия болуп көптөгөн чемпионаттар, ички чемпионаттар өтпөй калды. Ошондон улам дагы улуттук курама команданын түзөлүшү дагы бир мындайча айтканда
оор бир кырдаалды өттү да. 21-чи жылы биз сөз сүрөм, Кудай бирсе албетте пандемия жөнгө чөт дегенде ойдобуз. Эгерде бирсе абал стабилдешип калса, бардык календарны план иш-чара бири-бирине мындай кеп-кеп келип калбайбы? Мындай өтө бир аралыктары кыска болуп калбайбы? Жетишеби федерациялар, спортчулар дегендей. Жана кандай таасир этет сиздин оюңуз боюнча бул абалдын бардыгы? Жок, календарны планга бири-бирине таасир этип, бири-бирине мындай кеп-кеп болдук болбойт. Календарны планды бүгүнкүндө карап бүтүп, мына бүгүн эртең бекители деп турабыз. Бүт бардыгы орду-орду менен. Бүт бардык иш пландар каралган. Бири-бирине тоскоолдук болбойт, жакшынакай мурункунугунда эле кете берет. Демек бардыгы стабилдүү процессте десек болот. Жакшы. Эми ушундай бир суроо бар. Биз билебиз, ар бир жетекчи иштеп кеткенде артында бир ошо ишканада бир образ калат. Баланча жетекчи мындай болчу, түкүнчө жетекчи мындай болчу деп. Сиз өзүңүз, сиз иштеп бүткөндөн кийин мамлекеттик спорт агенттиги, спортчулар, маштуучулар сизди кандай образ менен эстеп калып, реформаторбу, же болбосо ушу спорт объектиге көбүрөөк көңүл бурган, же болбосо спортчуларга көңүл бурган жетекчи катары эстеп калсынбы деген кандай бир өзүңүздүн оюңуз бар да, мындай ой жүгүртө эле? Айтыш кыйын. Ар бир жетекчи эле эмес, ар бир адам эртеңки күнү мындай жүзүм жарык болсо, артымда жакшы сөз ээрчисе деп ойлоп туруш керек. Мен жетекчи катары биринчиден калыс болушум керек. Калыс, бардыгына тең караган калыс жетекчи болууга аракет кылам. Таза иштеп берем. Анткени биринчи күндөн баштап ушундай ак ниет менен ниет коюп келгем ушул жумушка. Эми беш кол тең эмес да. Ар ким ар кандай айтат, бирок өзүм билсем болду да. Самый главный өзүм таза иштеп, ушу эл үчүн өзүмдүн баягы өзүм жашоомдагы кичинекей тарыхым үчүн бир жакшы из калтырсамбы, жакшы өзүм жакшы жактарымды көрсөтсөм, анан ата энеден баарыбыз эле тарбия көргөнбүз да, адамгерчилик касиетимди көрсөтсөмбү деген ниетим бар да. Жакшы, сонун өтө бир мындайча айтканда так так тамай айтылган сөздөр десек болот. Ошол эле моралдык, этикалык маселелерде биз ошол нерселерге токтолуп кеттик. Акырындан биз ошол эле Царев тууралуу сөз кылсак. Анткени темабыз улай. Жакында эле билебиз, биз ушу өзгөчө бир кырдаалдын улам улуттук курамадан четтетилди. Руслан Царевдин бир тууганы, эгиз бир тууганы. Сиз ушу абалга өзүңүздүн пикириңизди айтсаңыз, баагыңызды бере кетсеңиз бул процесске. Туура, бул спорт чөйрөсүнө туура эмес көрүнүш болду десем жаңылышпайм. Мен да өзүм спортчу катары ушул жигитке мен мындай жаман жолго барышын каалабайт элем. Адамдын баары бирдей эмес, жаңылбас жак, мүдүрүлбөс туяк болбойт деп. Ушун биздин биз спортчубуз үчүн жаңылыштык кетирип коюптур. Анын үчүн биз чарабызды көрдүк, бүгүнкү күндө ушу курама командадан четтеттик. Бул өзүнө эле аябай жаман оор нерсе болуп калды. Бул дагы башка спортчуларга сабак болсун. Мындан кийин спортчулардын арасында мындай жаман көрүнүштөр болбосун деп айтмакчымын да. Ооба, жалпы эле спортчуларга негизи эле сабак болот окшойт. Жакшы, эми биз акырындап эфирибизди жыйынтыктай берсек, Канат Кишевич, ушу келе жаткан 2021 жылга биздин спорткер мандарга, жалпы кыргыз элибизге бир эркин сөз катары, эркин микрофон сиздерге узатабыз, кабыл алыңыз жана ошол эле кезде спорт иш чара тууралуу дагы бир мындайча айтканда кыскача анонс кыла кетсеңиз дагы сонун болот эле. Сизге сөз. Рахмат силерге. Чоң рахмат, ушундай мүмкүнчүлүк берип, ушу элдин астына элге каалоо тилек айтып жаткандыгыңыздарга каалоо тилек сөзсүз түрдө жакшы каалоо тилектер. 20-чы жыл бүт дүйнө жүзүндө, анын ичинде кыргыз элине аябай оор жылдардан болду. 20-чы жыл менен бардык жаман нерселер, жамандыктар, оор сыркоо, жаман адат,
келген дүйнөсүнө келген жаман нерсенин бар. 20-нчы жыл менен кетсин демекчимин. 21-нчы жылы Кудайым буйрса жакшы жылдардан болсун. Ар бир адамдын ойлогонун максат тилеген тилеги ашсын. Ар бир адамдын койгон максаттары ишке ашсын демекчимин. Жана ошондой эле ушу 21-нчы жылы олимпиададан биздин спортчуларыбыз олимпийский чемпион болсун. Көчмөндөр оюндарында мурунку эле 3 көчмөндөр сыяктуу башка жерде өтүп жатса дагы 4-нчү көчмөндөрдө дагы чемпион болсун демекчимин. Бардык жакшылыкты кыргыз элине, дүйнө жүзүнө каалайм. Жамандык болбосун. Ошо келе жаткан 2020-нчы жаңы жыл менен бүт кыргыз элин куттуктап кетем. Жакшы, рахмат. Сөзүңүзгө толук түрдө кошулам. Жалпы кыргыз элибизди бир жакшы бир бейкубатчылык орносун, стабилдүү жашоо жана көбүрөөк спорт жеңиштери бол, көбүрөөк алтын, күмүш жана кола медалдар болсо. Урматтуу кеңешүүчү, силерге маегиңиз үчүн чоң рахмат. Өтө бир чоң бир өзүм бир рахат алдым десем болот. Маегибизден ушинтип убакыт бөлүп бергениңизге тилекташ билдиребиз. Кудайым буйрса чоң спорт ишчиларда дагы жакшы бир жыйынтык чыгарып жолугушабыз деген үмүтүбүз чоң. Урматтуу телеүчүлөр, ушундай жакшы бир пикир жана позитивдүү нотада биз программабызды жыйынтыктайбыз. Тилек аша биздин программабыз да соңуна чыгып калды. Жакындан баарлашуу программасы кызматташтарынан мен Алия Темирланов жана биздин өзгөчө коногубуз мамлекеттик спорт агенттигинин директору Шабданбаев Канат Кеңешович болду. Жолугушканча саламатта калыңыздар.